Бүгүн 2016-2017 жылдардагы саясий репрессиялардын себептерин талкуулаган жарандык форум болуп өттү. Ага бир катар саясий куугунтуктоого кабылган жарандар, жарандык активисттер, депутаттар жана коомдук ишмерлер катышышты. Форумдун жүрүшүндө экс-президент Алмазбек Атамбаев башкарган учурдагы саясий куугунтуктоого кабылган жарандар анын ишин сындашты. Ошол үчүн бүгүнкү камалып жаткандар коррупцияга аралашкан, калкка айтса калкпайт дегендей, алар мыйзам жеринде жооп берип камалыш керек. Алардын атаман болуп коррупция менен күрөшөндө элдин баарын алдап келген Атамбаев биринчи Атамбаев камалыш керек. Атамбаев камалмайынча биздин мамлекетте тынчтык болбойт. Мен ачык айтып коеюн. Мына жатып алып арганда баягы дагы элдин башын айландырган метод өтүп атат. Биз Атамбаевдин бул сырын жакшы билебиз. Ачыгын айтканда Атамбаев 2 жыл дурус эле иштеди. Мен чындык үчүн айтып коюшум керек. Себеби 3-4 айда резиденцияда аксакалдар топтоп чогулуш өткөрүп, жолугушуу өткөрүп, анан айтып, менин бетиме ачуу болсо дагы, таттуу болсо дагы ачыгын айткыла. Кайсы жерде нарушение этип атам, кайсы жерде мыйзам бузулуп атат, ушунун бардыгын ачык айткыла. Мие болсо да көтөрөм деди, биз 2 жылга чейин мына 6-7 жолу жолугушуп бетин айтканбыз. Либо ушул метод Атамбаевка жакпадыбы? Же Атамбаевдин айланасындагы серий кардиналдарга жакпадыбы? Бул тып токтоду. Ошондон баштап коррупция да күчөдү, бийликти полный узурпация Кыргызстанда болду. 8 март күнү аялдар тилектештик шаарчасы маршы болуп өткөн. Маршты уюштурган феминисттик уюмдардын мүчөлөрү бүгүн маалымат жыйын өткөрүп, аларга карата коркутуу болуп жаткандыгын айтты. После марша призывы к насилию, убийствам, речи ненависти заполнили социальные сети и другие информационные пространства. Мы требуем, чтобы безопасность была обеспечена все 365 дней в году, а не только 8 марта. МВД, ГУВД, правительство должны предоставить защиту организаторкам, участницам марша, различным группам, которые столкнулись с угрозами их личной безопасности. 1 май райондук соту мамлекеттик мүлк фондунун мурдагы жетекчиси абактагы Болсунбек Казаковду үй камагына чыгарды. Бул тууралуу Жогорку соттун басма сөз кызматынан билдирди. Казаков 2018 жылдын 10 апрелинде камакка алынган эле. Ал мурдагы президент Курманбек Бакиевдин уулу Максим Бакиевке таандык экени айтылып жүргөн коттеждердин сатылышына байланыштуу кылмышка шектелүүдө. Бул боюнча кылмыш ишинин алкагында дагы 2 адам камакта отурат. Казаков камактан чыкты. Ал эми рак илдетине чалдыккан УКМКнын мурдагы жетекчиси Мурат Суталинов апрель окуясындагы кан төгүүгө шектелип 20 жылга кесилген. Анын жактоочулары Суталиновдун рак оорусуна чалдыкканын жана дарты өтүшүп кеткени жөнүндө дарыгерлердин сөзүнө таянып, аны абактан чыгарууну соттон өтүнүшкөн. 15 апрелде Бишкектин Ленин райондук сотунун судьясы Бактыбек Сыдыгалиев Мурат Суталиновду камакта калтырган.